Кече катуу жааган жамгыр каланы түйшүккө салып, бир учурда эле Бишкек шаардын бир нече көчөсүндө кыймыл токтоду. Айрыкча Лев Толстой менен Жаш гвардия көчөлөрүнүн кесилиши аркылуу өткөн айдоочулар кыйынчылыкка түшүктү. Мында унаалардын дөңгөлөгү сууга чөмүп, жүрбөй калгандары да болду. Ал тургай 12 машинанын мамлекеттик номерлери жоголуп, аны тазалык ишканасынын кызматкерлери таап чыгышкан. Ошондой эле көчөнү каптаган сууну сордурууга бир канча саат талап кылынды. Кече саат 6:15 жааган башталган. Мен 2-5 машина алып келгем, ас машина деп коет, бул жана суу соргон машина да. Анан ошо келгенче мен бир жарым саатта келдим, жерде затоп болгон үчүн пробка пайда болду да. Анан кирип бул жерден суу сордудум. 2 машина менен 250 куб суу сордудум. Ошондо саат 6:15 башталган, түнкү саат 11:30 чейин 250 куб суу сордудум да. Лев Толстой жана Жаш гвардия көчөлөрүнүн ортосундагы аймакты эмне себептен суу каптаганын тазалык ишканасынан түшүндүрүп беришти. Көрсө, суу кире турган кудуктун ичиндеги түтүктөр таштандыга толуп, бүтөлүп калган. Мындан улам ал көчөнү көздөй аккан. Суунун агымын жөнгө салыш үчүн коммуналдык кызматкерлер 2 ассенизатор тартылып, топтолгон сууну төгүп келүү үчүн 60 рейс жасашкан. Катуу жааган жаандан улам көчөнү каптаган суунун деңгээли жарым метрден ашкан. Бул жерде 2 отстойник бар. Бул жагында экөө, тиягында экөө. Бул жерден суу кирет дагы, тиягынан чыгат, тиги отстойниктен колодецке кетет, центральный канализацияга кетет да. Ошондон ары кечкен. Ошол жерде тетик жерде ортосунда 20 метр отстойниктин турбасы бүтөлүп калган да, кум ил менен. Ушундай эле көрүнүш Бөкөнбаев Абдрахманов Чүй көчөлөрүнүн кесилишинде да байкалган. Мындан улам жол кыймылы жайлап, айдоочуларга бир топ ыңгайсыздык жаралды. Транспорт жана жолдор министрлигинин коомдук кеңешинин төрагасы Талант Садакбаев мындай жагдайдын келип чыгышына коммуналдык кызматтарда түтүктөрдү тейлөө боюнча пландын жоктугу менен байланыштырууда. Эгерде атайын документтин негизинде аткарылган иштердин көлөмү бекитилсе, бул маселе жарылмак эмес дейт Садакбаев. Бир айда бир же болбосо 2 айда убакыт менен тазаласа, тияка турбага да суу түз кетет. Жакшы эле чукурга болсо жанагы кум топурактардын баарын толуп калып, турбага барбайт. Ошон үчүн болсо, ошону жасабаса, ошон үчүн жоопкерчилик тартыш керек да. Ошо тазалыктын чиновниктери, кандай атка миндирлер, ошонун баарын болсо, үчүн ошону азыр эми помпалар менен иштеп сууну эметтирип, эми турбаны болсо тазалайбыз деп туруп болсо, элди болсо тияка киргизем деп туруп, ошо канча каражат чыгым болот. Ошондой болбош үчүн ошо моюна илиш керек да. Ал арада тазалык ишканасынын кызматкерлери канализация, түтүктөрдү тазалоо иштери жакын арада улантылат деп билдиришүүдө. Бирок таштандыга толуп калган түтүктөрдү тазалай турган атайын техника азыр бош эмес. Ал башка муниципалдык мекемелердин иши бүткөн соң гана берилет экен. Алтынбек Беделов, Урмат Мамбеталиев, НТС.